Ороң кызым, хиджаб болсун кийимиң, көрүнбөсүн көкүрөк баш ийниң. Көйнөгүңдүн узундугу далилдейт көптөрүнөн намысыңдын бийигин. Ороң кызым, назарыңды сындыргын, оронууда жандырмагы бир сырдын. Оронушкан Каникейи Айчүрөк, Жаңыл мырза, Курманжаны кыргыздын. Ороң кызым, оромолуң жарашсын, оронгон деп күйөө балдар талашсын. Ортосунан тандап нике кыялы, амин айтып тойдогулар тарашсын. Ороң кызым, сен оронсоң оңолот, оңолбогон жигиттер да оболоп. Оңду солду карай берген каректүү калк арасы зынаакорлор жоголот. Ороң кызым, жакшы гана сүйлөгүн, бул да жолу жакшылыкка үндөөнүн. Силер кийген кийимиңер себептүү дин таркасын төрт бурчуна дүйнөнүн. Ороң кызым, бейпил болсун, бейпил өмүр сүрөсүң, опур талдуу динсиз жашоо билесиң. Доомат кылуу, жаман күмөн кызгануу кетирет го бал турмуштун ширесин. Ороң кызым, пейлиңди да оңдогун, орой мүнөз жаман оозу болбогун. Ой, бул менин укугумдун өзү деп, обочого наркты таштап койбогун. Ороң кызым, жакшы болсун жолдошуң, жараткан зат жалпы элди колдосун. Жакшы кыздын жары болуш максатта жигиттер да жүрүштөрүн оңдосун. Ороң кызым, баалуулуктар алмашсын, ким кымбатта, ким арзанын аңдашсын. Кыздарыбыз кадырланып, баркталып, ак никеде мырзаларын жандашсын, ак никеде мырзаларын жандашсын.